Narын шаарынын тургуну Гүлбүбү Курманалиева ушул менен экинчи жолу коронавируска кабылып отурат. Бирок бул жолкусун мурдагысынан алдыганча жеңил өтүп, ден соолугу анча жапа чекпеди. Айтымында эгер эки жолу эмделбегенинде акыбалы бир топ эле кыйын болмок. Ошол эле учурда ал экинчи жолу ооруну жуктуруп алышын өздүк гигиенасына кайдыгерлиги себеп деп эсептейт. Өзүбүздү өзүбүз сактасак, маска тагынсак, коомдук жайларга жүрбөсөк, ошол жакта жүргөндө дагы маска тагынып, антисептик менен колубузду бат-баттан тазалап турушубуз керек. Үйдөн сабындап жууп, мындай эмелерди антисептик менен постоянно чөнтөгүбүздө антисептик болуш керек. Чындыгында Нарын облусунда эпид кырдаал туруктуу болгондуктан ал жашыл зоналардын катарында. Анча да акыркы 10 күндөн бери коронавирус коркунучунун кийинки толкуну кучак жай баштагандыгы байкалууда. Учурда оор абал менен 9 бейтап бар. Бактыга жараса жакында эле пайдаланууга берилген 4 тарабы өтөп, жугуштуу оорулар бөлүмүндөгү бардык ыңгайлыктар өмүр сакчыларынын түйшүктөрүн алдыганча жеңилдетип, пациенттердин тез сакайууларына өбөлгө. Ушул зданияда инфекционный корпуста болгон палаталар изолированный, болгон условиялары бар, оборудование бар, дарылар дагы жетиштүү. Ал эми COVID-19 ооздуктоодо олуттуу мааниге ээ вакцинациянын жүрүшүнө токтолсок, бүгүнкү облус калкынын 73805 же 72% биринчи дозасын алышса, 60643 же 60% экинчи эмдөөдөн өтүшкөн. Нарын облустук үй бүлөлүк медицина борборлорунун билдиргендерине караганда, дары дармек да вакцина да жетиштүү. Бирок өлкөбүздө алдыганча коркунучтуу омикрон штаммынын расмий катталышы кырдаалдын кайрадан куручуурун кабарлап турган өңдүү. Азыркы учурда COVID официалдуу лабораторияда тастыкталган 9 адам, ал эми пневмония 3 адам жатып атат кызыл зонада. 9 адамдын ооруканада жатканы 2, калганы 7 адам үй көзөмөлүндө жеңил формада өтүп жатат. Сактануунун жолдору баягыл эле аралыкты сактоо, бет кап тагынуу, антисептик колдонуу, көп чогулган адамдар чогулган жакка барбашыбыз керек. Алдыда күтүлгөн ушундай кооптуктан улам Нарын облустук штабы катаал чараларга барууга аргасыз. Азырынча мас салкын өздөгү ар кандай иш чараларды жана той тополорду өткөрүүгө тыюу салынды. Башкы көңүл мектептер менен балдар бакчаларына бурулуп, оордан сактануу аракеттери кайрадан башкы орунга чыгууда. Нарын облусунун мектептеринин баарында биз температурдук режимдерди биздин специалисттер текшерип атышат. Эгерде 18 градустан ылдый болсо, нормадан ылдый болсо, анда ал мектептерди жабууга туура келет. Көп адамдар чогулуучу коомдук жайларда, кафе, ресторандарда мааракке тойлорду өткөрүүгө, аш тойлорду өткөрүүгө чектөө берип атабыз. Эң өкүнүчтүүсү, көпчүлүк коронавирусту унутушуп, талап кылынган санитардык гигиеналык эрежелерди сакташпай, өздөрүнө да, өңгөлөргө да чоң коркунуч туудуруп жаткандыктары. Жада калса, аралыкты сактап, бет кап тагынуу таптакыр да көңүл сыртында калды. Ал эми мындай кайдыгерлигибиз менен кенебестигибиз жакшылыкка алып барбас. Бөлөкбай Шеримбеков, Жеңиш Абдулдаев, Нурбек Рахманов, ЛТР, Нарын шаары.